Устат, мен напсимди эчтей албай жатам. Кантип напсими тыйсам болот? Жардам бериңизчи. Чыдамсыздык менен күтөм устат дейт. Тахажутка тур. Илгери бирөө напси кыйнаган экен, напсин кыйнап коюптур. Болду, бүгүндөн баштап 1 жылга чейин суу ичпей коюптур, напси кыйналып кетти. Чай чейт экен, нан жейт экен, шорпу чейт экен, бирок напси жаман күйгүздүң мени. Тахажутка тургузбайсың, багымдатка тургузбайсың, жоолук кийгизбейсиң, бетими боеп коесуң, напси мени күйгүздүң деп, напсини өлтүрөм деп 1 жыл суу ичпей коюптур. Китепте келет ушу. Чай чейт экен, морожен жейт экен, коон жейт экен, жарым чейт экен, бирок суу ичпейт экен да. 1 жылдан напс тарбияга түшүп калгандан эми ичем сууну деп ичип баштап тур экен сууну. Бисмилла. Ошентип напсын тарбиялаш керек да. Кичине бир нерсе бербей койсоң тарбияга түшүп калат. Напс деген ушундай. Напс менен кандай күрөшүү керек кененирээк айтып бериңизчи дейт. Адам өзү жакшы көргөн нерседен баш тартыш керек. Ийгиликтүү спортчулар убактысын аябайт. Жегиси келгенди жебейт, билесиңерби? Бардык нерседе бар. Окумуштуулар да ушундай. Достордон алыс болот, башкадан алыс болот, окумуштуу болот, урматтуу бир тууганым. Саид Бакастамлабызды билесиңер баарыңар. Ошо киши бутуна суу алдырган окуп жүргөндө. Элдер ойногондо тизелеп отурган үчүн бут ишип кетип, суу толуп калып, суу алдырып окуган. Абдушкур ажы 2 жыл мурда келип кетти мынакей, баарыбыздын аалымыбыз. Ошол окуп жүргөндө билесиңер кандай жумуштар аткарып жүрүп окуган. Мисал үчүн, аны көбү билбейт. Адам курбанчылык берет, ошого жараша келет. Ошондуктан напсы менен күрөшүү үчүн адам кээ бир жакшы көргөнүн ташташ керек болот. Адам арыкташ диетага отурат, жегенди жебейт. Ошол сыяктуу эле урматтуу бир тууганым, билесиң, арам эмне, адал эмне. Ошол жашоонун ар бир кадамыңы адал жашоого аракет кылып, арамдан алыс боло турган болсоң, напсы өзүнө тарбияга келе берет. Эң биринчи намазды өз убагында, керек болсо мечиттен окуу. Намазды туура жолго коюп алган адам напсин жеңет деген сөз, урматтуу бир тууганым. А бирок напсини тыят деген сөз сенин көңүлүңдөгү каалооң менен акылың каршы келип калганда, акылың динге ширелишкен да, акылдын айтканын угуп туруп, көңүлдүкүн калтырсаң, демек напсини жеңесиң деген сөз болот, урматтуу бир тууганым. Аракет кылыш керек. Аракет кылсаң, аракетте берекет болот. Акылдуу киши напсисинин азгырыгын ачкалык орозо менен басат. Эгерде чындап напсиңе баш ийбей кала турган болсоң, напсиңи иш кылып кала турган болсоң, урматтуу бир тууганым, кантип напсини контролдон? Бирөөлөр бар, айтат келип алып, таксырым ушун мен жанагы порно фильмдер кечке көрө берем. Кантип кутулганды билбейм дейт. Бирөө айтат, мен кыздар менен таанышып сүйлөшүп ушинте берем. Бирөө айтат, мен ушинтип бар уурлук кыла берем, таразадан алдай берем. Бардыгы напсинин проблемалары. Бирөө айтат, мен ушак айта берем, гыйбат сүйлөй берем. Эмне кылыш керек? Орозо кармаш керек. Ошон үчүн Кудай Таалам бизге 1 айлык орозону парз кылган. Кааласаң, каалабасаң карма деген. Андан сырткары 6 күндүк орозо, 3 күндүк орозо, айдын башындагы орозо, ортосундагы орозо, ана мындай орозо, Рамазанга чейинки орозо, Рамазандан кийинки орозо, ар жумада 2 күндүк орозо деп орозонун көптөр бизге милдет уруксат берген. Андан сырткары ким кааласа, каалаган күндө орозо кармай берсин дегенди шарият бизге мубах кылып берген, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн напсиге алдырып аткан учурда орозо кармаганга аракет кылыш керек. Акылдуу киши напсисинин азгырыгын ачкалык орозо менен басат. Себеби Алланын душманы болгон напси ачкалык менен гана тизгинделет. Шайтан пендени дене кумары, жеп ичүү жолдору аркылуу азгырат. Бул тууралуу пайгамбарыбыз алейхиссалам мындай деген: шайтан адамдын денесинде кан тамыр аркылуу айланып жүрөт. Ошондуктан силер анын жолун ачкачылык менен тарыткыла бугула дейт. Көпкө чейин ачка суусап жүргөн кишилер кыямат күнү Аллага жакын болушат. Адам баласын жоготууга учураткан эң чоң коркунуч тойгонун билбеген курсагы. Адам ата алейхиссалам менен ова эненин бейиштен чыгарылып, азабы көп бул дүйнөгө жиберилишинин себеби да ошол. Себеби алар Алла тыюу салган дарактын мөмөсүнө кол сунуп коюшту. Ошондой эле курсак дене кумарынын башаты. Бардык жанагыдай барып, бийликке барып бийлик кылам деген, ачкадан бийликке барам, ачкадан биринчи курсагын тойгузам дейт. Ачкадан барып сойкулук зына кылам дебейт, ачкадан биринчи курсагын тойгузам дейт. Ачкадан жан көйнөк алам дебейт, ачкадан биринчи эмне курсагын тойгузам дейт. Ачкадан жок, урматтуу бир тууганым, курсак тойгондон кийин андан кийинки башка келет. Башка бирөөдөн ушак сүйлөгөн, жаман сүйлөгөн, башка бир иш кылгандын бардыгы курсагы тойгондон кийин келет. Ошон үчүн курсактын тартибин ордуна келтире турган болсоңор, Кудай Таалам башкасында иншалла тартибин ордуна келет.
Bir danışma mындай деп aytkan eken. Nafsisine jеңилген pende anın kaalolarının артынан çurkap жүрüp nafsinin kataçılıklarına batat. Nafsisi anın жүрөгүн bir top пайдалардан тосуп коет. Дене мүчөлөрүн nafsisinin kaaloları менен суугаргандар жүрөгүнө өкүнүч дарагын тигет. Allah candulardı üç türde jaratkan. Birincisi perişteler. Allah periştelerge akıl vergen. Birok künöge jeteli üçün nafsi şahvat bergen emez. İkincisi hayvanatlar. Allah hayvanatlarga bizdin çünügümüzde akıl bergen emez. Birok şahvat bergen. Koroz toktu kuvalayt, aygır beyni kuvalayt. Koçkar biri menen biri süzüşöt. Aleme soyup koysa ekonu başı bir kazanga batbayt. Hurmatlı bir tuğanım. Allah'da akıl yok, birok nafsi degen var. Üçüncü adamzat. Allah adamzatga akıl da vergen, nafsi da vergen. Kimdin dene kumarı akılına üstümdük kılsa, al hayvandan tömen avalga düşüp ketet. Çoçko olup kalat. Kimdin akıllı nafsinde üstümdük kılsa, al periştelerden de jogorku hurmatlı bir tuğanım dengelige jetet. Kuday talam bardığımızga akıl es bersin, şermende kılbasın. Kumardanu nafsige başıyı padişanı kul kılat. Sabırduluk kuldu padişa kılat. Yusuf Peygamber aleyhisselam sabırduluğu menen Misir'nin padişası boldu da Zulayha padişanın jubay ele dene kumarın azgırılgan üçün kor dolup beçara avalga düştü. Sebebi Zulayha Yusuf'tu suyup kalgan üçün sabır kıla alvadı deyip durmattı bir tuğanım. Oşonun üçün Kuday talan barыбызга sabırduluğu ata etsin amin. Kuday talaga jetүүnүн автобекети кайсыл dese урматтуу bir tuğan bu ihsan. Peygamber aleyhisselam özü buğa mani verip en ta'budallaha keanneke tarahu fe in lem tekun tarahu fe innehu yaraka. Sen Kudaydı görüp turganday ibadat kıl, oşol Kudayga jetkening bolat. Sen Kudaydı görgön joksun, birok Kudayım seni görüp turat deydi. Yani her bir vakta murakaba hurmatlı bir tuğanım oşol nersege alıp gelet. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Eş-Şams suresinde "Kad aflaha men zakkaha." Kimdegim nafsisin arulay turgan bolsa, kimdegim jan dünyasını tazarta turgan bolsa, oşol kutuldu deydi. Sırtkı kraskan jayına koygan menen iç palak bolup kalgan bolsa, al kutulbay kalat deydi. Kad aflaha men zakkaha. Kim nafsin tazalasa, kim nafsin arulasa, jan dünyasının жүрөгүнө mani vere turgan bolsa, mına oşol adam hurmatlı bir tuğanım hakikatta kutuldu dep ayta turmatlı bir tuğanım. Peygamberimiz aleyhisselam dua kılar ele. Allahumma ati nafsi taqwaha ve zakkiha ente hayru men zakkaha ente veliyuha ve mevlaha. Peygamberimiz aleyhisselam dua kılar. Zayd ibn Arkam rivayet kılgan hadiste, o jaratkan Kudayım, menin nafsime takvalık ber. Takvalık degen emne? Allah'dan korku. Allah'dan korku degen kanday? Uşintip iyilip жүрүшpü? Gözü jumup alıp. Ha? Allah Teala buyurganды atkarуу, tıygandan kaytarılуу. Takva dese uşun sopu dep jolun çekesi menen жүрüp biri jaka bir ursa dagı jıgılıp düşe berip beçara olup kete bergen bir beçarаны momun dep takva dep oylop albaş gerek. Takva adam kim? Kudayım buyurgandı atkarıp, Kudayım tıyılgandan tıyılуу. Aytat, Kudayım menin nafsime takvalık ber deydi. Özüme koluma degen jok, nafsime degeni menin жүрөгүm, menin jan dünyam takva olsun deydi. Gıybet söylebey turgan, gıybet aytpay turgan, aramga girбей turgan, uşak aytpay turgan, Kur'an okuy turgan, aytır jan dünyam takvalığı bana beri dep atır. Bul degen adamdın sırtkı takvalığından içki takvalığı öte manege degen söz. Ve zakkiha ente hayru men zakkaha. Menin nafsimi tazala Kudayım deydi. Men hareket kılam, birok kolumdan gelbey kalat. Oşoğu menin nafsimi jakşılap tazala Kudayım. Ente veliyuha ve mevlaha. Nafsimdin kojoyunu özüngsün, jetektegen jetekçizdagi özüngsün. Kaysıl jaka başkarsan oşol jaka basam, eger de sen janım ala turgan bolsoň, aga dagı men aylem jok könö turgan bolam dep ayta turmatly bir tuğan. Oşon üçün koldan kelişinçe adam jan dünyasını arulaganга urmatly bir tuğandarım hareket kılış gerek. Jan dünyä arulap adam nafsin tazartkan urmatly bir tuğanım emne menen bolat dese, birinci paydalı ilim menen bolat. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Mücadele suresinde aytat, Kâle Teala يَرْفَعِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Kuday Teala'm sizlerin arаңara iman keltirgenlerin kadırın götüröt. İman keltirgenlerin kadırın geçe Facebook'ta bir video жүрөт. Eki orus jurnalist
musulmandardın jana musulman emeslerinin kadrin bilgisi gelip birinci bir kız çıkar, jılagaçıda kız çıkarıp koyuştum da göynök var, azırak bирок başı açık musulman emes görünüp turat da. Ana tursa adam baldarga şok tişip açat da karmap anteli minteli biya kavası hiç kim aga mani ötüp ketip mani bergen jok aç. Biri boluşkan jeri jok da kız koy anday mınday da kıykırıp atat, hiç kim mani bergen jok. Anan oşo эле kızga жоолук салып, оромол кийип, узун кийип отуруп, анан кайра балдар тириштирди деле. Жанагы жерден чечендер, дагестандар, кыргыз, казак, өзбек болуп мусулмандар ошо жерден чыгып келип, "Эй, эмне тийиштасың буга? Бул менин карындашым", башка деп коргоп атышат да. Көрдүңбү, бир эле кыз мусулман алама жоолук салым деле, ошого мусулмандар коргоп атышат. Эмне үчүн десе, мына ушул аятта. Кара, "Ярфаиллаху аллазина аману минкум". Силердин араңардан ыйман адамдар, жалпы адамдар арасынан ыйман келтиргендердин даражасын бийик кылып койдук. "Валлазина утул илма", жана дейт, илим берилгендердин дагы даражасын бийик кылып койдук дейт да. Даражат, аларга бийик даражалар берип койдук дейт. Ошон үчүн мусулман өзүнчө бир даражага ээ болсо, алымдар андан дагы бөлөк бир жакшы даражага ээ деген маани келип чыгат. Ошон үчүн молдонун кеп үчүн кыйшыктебе, калашы кыйшыктебе деген сөз ошондон келип чыккан. Эл азыр кайсар болуп калды, аристерди чакырып, ага көп пул берет, анан ага он чыкпайт да. Анан молдо келип кичине алып келсе эле, молдо пул ала берет, молдо жей берет деп, кечке молдону жамандай берген сөздөр дагы ушактардан дагы угулуп калат анчамын. Ошон үчүн аны сүйлөбөш керек, урматтуу бир тууган. Элге жерге ушу убактысын берип аткан, илим берип аткан молдокелерди урматтап, сыйлап туруш керек болот да. Молдону сыйласаң балдарыңан алым чыгат. Ана молдого берген эсептей берет болсоң анда жашооңо иншалла урматтуу бир тууганым береке келбей калат.